Мен ушу жылуулук тармагында эмгек кылганыма уже 24 жыл болду. Жылуулук тармагында служба ремонтада старший мастер болуп эмгек кылам. Ушул канча жыл убакыт ушул Бишкек жылуулук тармагында иштеп, көп нерселерди өзүмө жакшысын да кабыл алдым, ушу көп нерсени үйрөндүм. Эл үчүн кылган эмгегибиз мен үчүн жагат. Кээ күнү таң атканга чейин жумуштар болуп калат, анда кармалган күндөрүбүз да болот. Үйдөгү үй бүлөм кээ кезде таң атканча эмне кылып жүрдүң деген күндөр да болгон. Бул эл үчүн болгон аракетибиз. Өзүмдүн коллегаларымды энергетика күнү менен, 90 жылдыгы менен куттуктайм. Баарыңыздарда үй бүлөңүздөрдө ынтымак, жумушуңуздарда ийгилик, ар дайым оорубасын деп ушул жакшы тилектеримди айтып кетет элем. Албетте, ар бир үйдө жылуулук, анан ысык суу болуп, үзгүлтүксүз ушу биздин эмгегибиз бааланып эле, ушундай жакшы заманда жашай берели.